10 секунд. Мындай да, ошону силер өкмөт ошол жагын карашыңар керек да. Анан бул жагын курутабыз, үй бүтпөй атат, анан мындай болот, ол болбойт ол. Жумуш орун болсо, ошол жерде жашоо болсо, эл жашаса, калганы болот. Эл жок болсо кандай болот ал жерде? Эл болбосо, садиктин эмне кереги бар, мектептин эмне кереги бар, үйдүн эмне кереги бар? Ошондуктан силер эң биринчи жумуш орун көбөйткүлө. Ошону негизги өзөктү силер карабай жатасыңар. Анан ошол жерде эл болсо болбосо чек араны коргон бизди жооп берип коюңуздар. Абай Жапарович, сиз абдан туура маселени көтөрдүңүз. Бүгүнкү күндө ошол атайын Баткен статусу, Баткен облусунун статусу боюнча биз үч окууда кече кабыл алганбыз. Ошол жердеги баягы кошумча беренелердин бири Баткен облусунун программасын ишке ашырууга жыл сайын кошумча 500 миллион сом кеминде каралсын деген норма кирди. Бул ошол каражаттагы бүгүнкү күндө ошол Баткен облусунун программасын ишке ашырууга багытталат. Ал эми сиз көтөргөн маселе баягы каржылоо маселеси. Бүгүнкү күндө мен айттым, биздин жабыркаган ишкерлерге тизме боюнча жеңилдетилген насыяларды берүү каралган. Ал жерде күрөөсүз жана пайызсыз каржылоо болот. Ал эми жалпы Баткен облусу боюнча бүгүнкү күндө мен жана айттым, ошол Айылбанктагы кайчылаш фонддон каражаттар каралып, ал жерде ошол 20 миллион доллар бар экен. Ошол каражаттар боюнча иштер алып барылып атат. 6 микрофон, процедуралык маселе 1 мүнөт. Рахмат. Бул Баткен боюнча мындай да, жана жогоруда айтып кетпедимби? Сиздер өкмөт өкүлдөрү, сиздер келсеңиздер, каржы маселесин дагы, башка маселесин дагы биз Баткен дегенде колдоп берип атабыз. Ошондуктан келгиле силер мындай жакшы иштегиле. Бола турган ишти кылгыла. 3 ай, 4 ай өтүп кетти, көптөгөн иштер бүтө элек. Туура айтты жогоруда мен коллегаларым. 2 айда бүтүрүп беребиз деп биздин журт башчыбызга айткан. Ушул күнгө чейин эч нерсе бүтө элек, кире элек. Эми мына кыш келги чейин, суук түшкү чейин элдерди үйлөрүнө киргизели, жумуш орун менен камсыздайлы. Кандай гана мыйзам долбоорун алып келбегиле, Баткен боюнча биз колдоп беребиз. Силер жакшыраак иштегиле. Мындай олтура берсеңер, эртең кыш келет, анан жаз келет. Эч кандай таянак жок силерден. Жогорку кеңешибиз колдоп берип атабыз. Эмне үчүн силер иштебей атасыңар? Иштегиле, акчаңар ашып калыптыр. Неге ашып калды? Силер иштебей атасыңар. Ошон үчүн ашып калды.